Саламатсызбы! Ставка койгон оюн жок болуп жатабы? Анда сиздерге 1x Gamesти сунуштайбыз. Сиз бул жакта оюндарды ойноп, көптөгөн баалуу белектерди утуп алсаңыздар болот. Андыктан чамдаңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу шоу бизнес сүйүүчүлөрү! Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться баскычын басууну унутпаңыз. Бул сиз үчүн оңой эле, а биз үчүн абдан керек. Каналдын өнүгүшүнө салым кошконуңуз үчүн чоң рахмат. Египеттеги эс алуусунда жүрүп, коронавирус дартына байланыштуу киргизилген карантинден улам өлкөгө кире албай калган ырчы Дайрис Мадияров тим иштебей жатат деп нааразычылыгын билдирген болчу. Өлкөгө келгенде гана абалды толук түшүнгөнүнөн Коом пресс сайтына билдирди. Чындыгында Египетте жүргөндө көп нерсени түшүнбөй, бизди карабай жатышат дей бериптирмин. Абалды толугураак Кыргызстанга келгенде билдим. Бизди алып келебиз деп Казакстан менен аябай сүйлөшүптүр. Учактан түшөрүбүз менен бардык шарты бар автобустарга салып, чек арадан текшерүүсүз өткөрүп алып келишти. Учурда эң мыкты шарты бар мейманканага жайгаштык. Милициялар, доктурлар келип анализ алышууда. Мейманканадан эч ким кирип чыккан жок. Мындай шарттар үчүн Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигине ыраазычылык билдирем, дейт ырчы. Белгилей кетсек, бүгүн өкмөт чет өлкөдө Кыргызстанга кире албай калган 130 жаранды атайын учак жалдап алып келди деп Коом пресс билдирди.